Эгемендүүлүк күнү Токмок шаарында Чүй облусунун башчысы Канат Жумагазиевдин катышуусунда чоң масштабта белгиленди. Султан Ибраимов атындагы борбордук аянтка аба ырайынын туруксуз болгонуна карабастан, таң эрте жүздөгөн тургундар чогулган. Алгач шаардын өнөрпоздору конокторго улуу Манас аталышындагы сахналаштырылган программасын тартуулашты. Жаркынынан бүткөндө кырк. Президенттин Чүй облусундагы өкүлү Канат Жумагазиев өз сөзүндө облус башчысы экономикада, билим берүүдө жана саламаттыкты сактоодо жаңы демилгелер ишке ашып жатканын белгиледи. Анын ичинде Токмок шаарынын социалдык экономикалык абалы жакшырып, алдыда ири долбоорлор жүзөгө аша тургандыгын айтты. Кыргыз эли биздин ата бабаларыбыздан байыртадан эркиндикти туу тутуп, мамлекеттүүлүк үчүн кылымдар бою күрөшүп келди. Эгемендүүлүк үчүн нечендеген эр азаматтар өз өмүрүн арнады. Андыктан бүгүнкү майрам ар бирибиз үчүн улуу күн. Белгиленип жаткан 32 жыл бул тарыхтын өлчөмүнөн алганда аз эле убакыт, бирок биз мааниси жагынан кылымга тете мезгилди басып өттүк, дүйнөлүк коомчулукта өз ордубузду таптык. Жети мектеп, төрт бала бакча, сегиз саламаттык сактоо мекемеси, эки социалдык шаарча, ошондой эле алты спорт имараты жана бир маданият үйү курулууда. Экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев куттуктоо сөзүндө Кыргызстан акыркы жылдарда толук кандуу мамлекет катары калыптанып, бакубат жашоого жана туруктуу өнүгүүгө бет алганын билдирди. Эгемендигибиз басып өткөн жолубузду, ийгиликтерге кантип жетишкендигибизди, кыйынчылыктарды кантип жеңгенибизди, жаркын келечек курууга багыт алганыбызды эскертип турат. Бул мезгил аралыгында бир топ оош кыйыш окуяларды баштан кечирип, кетирген каталардан утур сабак алып, улам такшалып олтуруп, ийгиликке жетүү үчүн илим, билим, мыкты тажрыйба, чечкиндүүлүк жана саясий эрк керек экенин ынаамдык. Азыр бизде аталган сапаттардын баары жетиштүү. Күпүлдөтө Манас айткан боз уландар, улуттук бийлерди ийине жеткире аткарган жаш кыздар тобу элдин алкоосуна ээ болду. Ошондой эле өлкөнүн өз алдынча эгемен жана көз карандысыз мамлекет болушуна салым кошкон тарыхый инсандар тууралуу сахналаштырылган программа көпчүлүктүн көңүлүн бурду. Ажырагыс биримдиги жана бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган ички биримдик. Токмок шаарынын элин ушу бүгүнкү күндөгү Эгемендүүлүк күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Элге тынччылык берсин, ата бабабыздын арбагы колдоп, өсүп өнөлү. Далай кыйын күндөр өткөн башыбыздан, анын баары артта калды, мындан ары өркүндөй берсин. Ушул Токмок шаардык милициясында ушул 30 жылдай иштеп, пенсияга чыккам. Ошо эң биринчи ошо ыймандуулук, тартиптүүлүк, мындай кичине бир жакшынакай, кичине бири бирибизге күйүмдүү, бири бирибизге боорукерлик болуп, элибизге тынччылык болуп. Я от души всех поздравляю с нашим праздником, всех, и русских, и киргизов, татаров, всех, кто живет в нашем родном Кыргызстане. Желаю процветания нашему городу. Илгерки адамдарыбыздын баарын эсибизге салды. Жанагы Султан Ибраев деген биздин агаларыбыз болот, биздин айылдан болот. Абдан кубанычтабыз, сүйүнөбүз, ушундай дарыктуу адамдарыбыз бар экен. Бир кезде азыр алдыга кетип баратабыз. Ошонун баардык чет өлкөлөр бизди билип, ошо биз жөнүндө жазып, кыргыз деген каяктан чыккан, эмнеге ээ болгон, кандай сууларыбыз бар, кандай тоолорубуз бар, баардык силердин келечегиңер. Эгемендиктин 32-жылын белгилөөгө Токмок шаары жогорку деңгээлде даярданган. Иш чаралар концерт, көргөзмө, жарманкелер менен коштолуп, кечинде майрамдык салют менен жыйынтыкталды. Сталбек Абдыраев, Руслан Бароненко, ЭЛТР каналы, Чүй облусу.